Ассалому алейкум, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздерге дагы да болсо Toyota Avensis автоунаасынын сборкасын жана ошондой эле баасын айтып бермекчибиз. Тактап тыңдап туруңуздар. Toyota Avensis 2002 жылы чыгарылган, абалы жакшы, дизель мотор, 320 000. Телефон номерлери жазылып турат. 320 миңге ушуну алсаңыздар болот. 215 Кыргызстан номери менен белгилүү болгон. Азыр мен сиздерге ички салонун көргөзө кетейин. Электропакет комплектациясында күзгүнү айландыруучу прибор бар жана ошондой эле подогрев сиденье жок деди. Электропакет менен кошо кондиционер бар. Ал арткы салондорунан бери көрсөңүз болот. Артында үчүнчү катарда эме барбы, жокпу? Жок. Олтургучтар бар, только багаж. Демек, аткарылуучу нерселерин көрдүңүздөр. Ички салонун жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Коробка механика, өзүңүздөр билгендей. Тез Жарыя каналыга баасы 320 000. Канчага түшүп бересиз, ага? 300гө. 300 тоголокко берем дейт. Жакса, байланышыңыздар. Toyota Avensis универсал катарында колдонсо болот. Арт ачылабы? Могул жерде иштейт экен. Демек, баардыгы иштеп абалында турат. Мотору жакшы, ага. Май жебейт экен. Канча убакыттан бери минесиз? Бир жылдан бери. Бир жылдан бери. Жүк көтөрүмдү 1 тонна көтөрөт. 1 тонна жүк көтөрөт экен. Ийгилик. Жогорудагы номерлерге байланышыңыздар, чалып, Тез Жарыя каналынан чалып жатабыз десеңиздер, агабыздын телефон номерлери 24 саат бою иштейт экен. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы.